Бул Баткен облусундагы Самаргандек айылы. Коңшу Тажикстан менен чек арада жайгашкан айыл. Чек арадагы чыр чатактар башталганда, бул кыштак алгачкы соккуларга кабыл алган жерлеринин бири. Андан тышкары, элетте суу, жол, инфраструктура маселелери өзгөчө курч. Ошондуктан бул жердин баардык жашоочуларын кыргыз элинин чыныгы баатырлары деп да айтууга болот. Бирок алардын арасында бизди өзгөчө шыктандыра турган адамдар бар. Бүгүнкү биздин атайын репортаждын каарманы Канайым Мунарбек кызы. Ага балалык церебралдык шал оорусу деген диагноз коюлган. Бүгүн биз Канайым кантип өзүнүн чектөөлөрүн күчкө айлантып, башкаларга үлгү боло алганын айтып беребиз. Кандайсыздар? Ассалам алейкум, урматтуу көрөрман! Бүгүн биз Баткен облусунун Самаркандек айылындабыз. Бүгүнкү биздин атайын репортаждын каарманы кыргыз элибиздин накта баатырлардын кызынын бири, Мунарбек кызы Канайым. Майыптыгы бар кыз башынан көптөгөн кыйынчылыктарды өткөрүп, шагы сынбай, өзү окуган реабилитациялык борбордо азыр майыптыгы бар балдар жана кыздарды окутканга жардам берип жатат. Саламатсыңарбы, кандайсыз, Чолпон эже, жакшысызбы? Менин атым Семетей Аманбеков, журналистмин. Кандай турасыңар? Жакшы жеттим. Жакшыбы? Жакшы, рахмат. Рахмат, жакшы. Рахмат. Биякабы? Бул реабилитациялык борбор Канайым үчүн экинчи үй болуп калган. Мурда ал өзү бул жерде күн сайын келип, билим алып, ден соолугун чыңдачу. Эми болсо бул жактагы башка майыптыгы бар балдарга жардам берет. Окуу жайда жакшы окудум, ийгиликтерге көп жеттим десем болот. Бияктан эмнени үйрөндүң? Бул жактан инвалидтерге кандай жардам көрсөтүү боюнча үйрөндүм, кандай мамиле кылганды үйрөндүм, кандай тил табышса болот, ошолор жөнүндө үйрөндүм. Ошол окууга желаниям бар болчу, бирок шарт жок болчу да. Бирөө көчөгө чыксам, бирөө кемсинтип койчу да. Ошон үчүн дагы мен эме кылчу эмесмин да, баягы көчөгө көп элдерге аралашчу эмесмин да башында. А бул окуу жайга келгенден кийин анан көп жактарга эме кылдым десем болот, активный катышып калдым десем болот. Анан азыр мектепти бүткөндөн кийин сен өз каалооң менен бияка келип, бул жактагы балдарга жардам берип атасың. Ооба. Эмне түрткү болду ушуга? Өзүмдүн жашоомдогу себептер түрткү болду, анткени мага окшоп булар дагы түңүлүп калбасын дегенчи, мага окшоп булар дагы түңүлүп калбасын, буларга дагы мотивация катары мотивация берейин деген максатта келип кол иштеп аткан учурубуз. Жетишкенчилик болуп атабы? Ооба, жетишкенчиликтер көп эле. Сен окуп кеткен экенсиң го деп эме кылат, алып келишет балдарын. Тилди оңгорсоңго саат желеси. Бул борбордун тарыхы өзгөчө. Баткендеги майыптыгы бар балдарды тейлеген жалгыз борбор болуп саналат. Аны Канайымдын апасы Чолбон Каработоева негиздеген. Учурда 10дон ашык бала келет. Бул жакта бүт эле азыр балдарыбыз мүмкүнчүлүгү чектелген балдар болуп атат. Азыр 3 жаштан баштап кабыл алабыз. Жогору жакка чектөө кое албай турабыз. Устав боюнча 7 жашка чейин болсо деле, мындан башка Баткен району боюнча шаарда бири бар и район боюнча башка жок. Жалгыз биз болгондуктан, айыл жергесинде болсо дагы 18 жаш, 14, 15, баардыгы эле келет. Бул жерден балдарга эми биз мектеп катары аттестат берип, билим бере албасак дагы, биздин балдар бул жерде өзүнү коомдо алып жүрүүнү биринчиден үйрөнөт. Мелкий моторикадан ушу кичине да болсо ушу өзүнү өзүн тейлегенге үйрөнүшөт. Бизде жүргөндө ата эненде башка жумуш менен алек болуп, башка иштегенге мүмкүнчүлүктөрү болуп калган. И бул жерде кичине баягы уже чоң, 15тен жогорку балдарга кичине болсо да колубуздан келген кол өнөрчүлүктөрдү үйрөтөбүз. И ФСТС уюму бизди логопед, физиотерапевтке өзүбүздүн эжекей тарбиячыларды, цехтерибизди окутуп берди эле. Азыр былтыртан бери балдарга логопед кызматын, анан физиотерапевт, массаж кызматтарын көрсөтөбүз. Аркага, аркага. Канайым бизде бул жака 6 жашына чейин бул жерде тарбияланган. Канайым башка балдарга караганда активный, жакшы, өзү билип жасайт, башка балдарга дагы жардамдашат, окуусу дагы жакшы, санаганды бүт баарын билет. Анан ошол. Анан мектепти бүткөндөн кийин сизге келе баштады? Ооба, мектепти бүткөндөн кийин азыр мага бир 2 жылдан бери келип бизге жардамдашат. Балдарга кошулуп отурганды, турганды, бойгондо кошуп боетот. Мына логопедия сабагымда дагы жардамдашат. Мен сабагымды өтүп коем, Канайым ошо көнүгүүлөрдү бүт баарын кайталашат, балдар менен кошулуп алып кайталайт. Ошо мелкий моторикаларды дагы, тизгендерди, боегонду, бүт баардыгын Канайым жардамдайт. Мага бул балдарга көмөкчү да. Мен бир бала менен баштасам, Канайым жанымда отуруп алып дагы бир бала менен кошулуп даярдашат мага. Канайым, кана, көргөзүп беребиз. Бегемот, бегемот кандай кылат? Бегемот а дейт экен э. Азамасың, чозобуз. А деп Деп чозобуз. Чоз. Төрттөн кылып кайталайбыз. А. Реабилитациялык борбордо жардам берүүдөн тышкары Канайым өз колу менен торт жасап акча табат. Алло, саламатсызбы? Саламатсызбы? Эртең торт заказ кыла албайм беле туулган күнгө? Кандай эмелер менен? Кичинекей балага жәрдемдиктер менен болсун иштеп. Макул. Болду. Азыр биз Канайымдын жумушуна баратабыз. Бир тортко буйрутма түштү, анан жолдон бир дүкөнгө кирип, ошол тортко керектүү бүт азыктардын баарын алабыз. Канайым? Реабилитационный борбордон алып айтып калдың, кемсинтет аябай деп. Эң негизгиси, эмне кылып кемсинтет? Эми инвалидсиң деп инвалидти бетке салгандар болот. Инвалидти бетке салганда кандай бетке салат? Сен инвалидсиң, сен үйдөн чыкпай эле койсоң болот эле деген ой болуп калат да. Оюн айтышат, анан кемсинтет. Эми мен кемсинтүүлөр болот, бирок кемсинтүүлөрдү жеңип, ошо жок, мен окушум керек, жок, эме кылышым керек деп азыркы учурда. Эң мындай жүрөккө тийген сөздөр кайсы болду, кемсинткен сөздөр? Сен атайын эле олтуруп алгансың, сен атайын эле баягы неме кылып алгансың депчи. Эмнеге, кандайча атайын? Атайын ооруп алгансың деп ошентип айтышат. То есть бутуң иштейт, баары иштейт, атайын отуруп жумуш иштегиң келбей атат деген Жумуш сөзбү? иштегиң келбей атат деген сөздү көп колдонушат. Дагы бир мындай кемсинтүү бул аяганда да, аяочулук. Ооба. Мындай аяп, ошондой менен ошондой учурлар болдубу? Аяган учурлар кандай? Аяган учурлар болду. Сен кыла албайсың, сен андайсың, сен кылбай эле койчу, мен кылып салам деген учурлар болгон, ооба. Ошол тиеби, жүрөккө тиеби ошондой сөздөр? Ооба, жүрөккө тиет. Жүрөккө тийсе дагы чыдап. Кел, эми тортко азыктарды алалык. Так, Канайым, кутуча алдым. Эми эмне сатып алыш керек бияктан? Жумуртка, ун, шекер. А, мына шекер. Шекер 2 кило эле калыптыр, жетеби? Ооба. Так, алдык. Ванилин мына канчаны? Үчөөнү. Үчөөнү. Үч ванилин, анан ун дедиң, э? Ун, жумуртка дедиң, э? Так, мына ун болобу 2 кило? Так, унду алдык. Азыр жумуртканы чыгып бериштен көрдүм элем. Жумуртка алдык. Так, келиңиз, мен каяктан алайын? Алдынан. Алдынан көтөрөйүн, э? Давайте. Так, бул жактан түшөбүз. Бирөө калды. Өзүңүз көргөндөй, Самаркандек айылында бир дагы дүкөндө пандус жок. Анан мисалы үчүн, канайым жалгыз болуп калганда же любой мүмкүнчүлүгү чектелген, майыптыгы бар адам дүкөнгө келсе, жалгыз кире албайт бул жака, анткени эч кандай шарттары жок. Мындай татаал жерлерде сөзсүз эркек адамдын дагы күчү керек экен, анткени апасы жалгыз дагы бул жактан көтөрө албай, түшүрө албай койду. Чоң суроо бул жактагы жергиликтүү бийликке, дүкөндөрдүн ээлерине: эмне үчүн ушундай пандустар коюлган жок? Бирок эки дүкөндүн тең ээлери убада беришти, ушу пандусту сөзсүз түрдө коебуз деп. Негизи өзүңөр көргөндөй, жалаң эле пандус маселеси эмес, жалпы инфраструктура бул жакта майыптыгы бар адамдарга келишкен эмес. Мына жолдору дагы бир чети асфальт болсо, бир чети абдан таштак, анан өткөнгө абдан татаал. Анан жергиликтүү кишилердин, калктын айтымы боюнча, башка мекемелерде дагы пандус жок, анан майыптыгы бар адамдарга шарттары жок. Ошон үчүн биз дагы үмүттөнөбүз, ушул жергиликтүү бийлик, президенттин өкүлчүлүгү, айыл өкмөт, акимияттар ушул суроого өзгөчө көңүл буруп, ушул суроону чечет деп. Анткени мыйзам боюнча ар бир мекемеде ушундай майыптыгы бар адамдарга шарт түзүлүш керек деген жазылган. Ушул мыйзамды аткарып койгонго шарты, күчү жетет деген үмүттөбүз. Торт жасоону үйрөнүш үчүн Канайым атайын курстарды бүтүргөн. Бүгүн Канайымга туулган күнгө буйрутма кылып, торт жана таттууларды даярдоодо. Бул таттууларды жасоого Канайымга сиңдиси дагы жардам берет. Саат 5ке чейин бүтүрүш керек болчу бул тортту. Бул негизи тортторду жасаганды кызыгып жүргөм да, өзү негизичи. Кызыгып жүргөндөн кийин эме болгон, бир Эфестейс деген уюм окуткан болчу, окутуп эме кылган болчу. Баягы сертификат бар да, сертификат менен азыркы учурда иштеп аткан учурубуз. Мүмкүнчүлүгү чектелгендерге жумуш жоктугуна байланыштуу, айылда жоктугуна байланыштуу ушундай, анан ушундайга кызыгып жүргөндөн кийин эме болду да. Канайым жасаган ар бир торт бул жөн гана таттуу зат эмес, бул анын өжөрдүгүн жана өзүнө ишенимин көрсөтүп турат. Сонун болду, э? Каарманыбыз жасаган тортторго буйрутмалар көп. Анын торттору тууралуу жакшы сөздөр коңшу айылдарга чейин жетип, эми буйрутмалар алыскы айылдардан бери келет. Рахматын айтып, телефондон да айтып кетишет, телефондон да айтат, жөн ал өз алдынча келип дагы айтышат. Эмне деп айтышат? Эми ширин болуптур, дагы жасап бер деп. Бир кезде Канайым долбоор жазып, эл аралык уюм ага атайын тортторго сүрөттөр жана жазууларды басып чыгара турган түстүү принтер жана тортторду сактоо үчүн муздаткыч сатып алууга акча бөлүп берген. Алло, саламатсызбы? Саламатчылык. Тортуңуз даяр болду. Рахмат. Качан келип алып кетсем болот? Азыр келип алып кетсеңиз дагы болот. Макул. Канайымдын кандайча ушундай майыптыгы бар болуп калды, ошону айтып берсеңиздер. Канайым эми чоң улуу кызыбыз болот. Канайым өзү 7 айлык көрүнгөн, 2 килограмм төрөлгөн. Кайрадан 1 айда чыкканбыз роддомдон. И анан жакшы деп эле маалда эми бизде невропатолог областта да жок эле, Баткенде. Анан жакшы деп эле, анан салмагын тез набирать этип, тез эле өз теңделерге салмагы жетип баргандан жакшы деп эле жүрүп, 1 жаш 1 ай болгондо дагы мындай жакшы отура албай, анан путуну башкача койгондон, эмне себептен мына же путун чыгарып алганбызбы деген эле ойдо больницага кайрылсак, улам Тажикстанга, Исфаран, Тажикстан, тажик врачтарына барсак, сразу эле жок, ортопедке барганбыз да, биз жактан эмес деп эле невропатолог алып чыгып, ошондо диагноз коюлган. 1 жаш 1 айында билгенбиз бул ДЦП оорусу менен ооруганын. Ошондон ушу 1 жаш 1 айлыгынан баштап эле анан Ошко кайрылып, ошондон тынбай эле лечениясын алып, бастырганга аракет кылып жүрдүк. Ошону бастырганга Россиядан акча салып турган атасы тынбай көрсөткөнгө тынбай. Биз Ак Сууга, бизде Баткен областында жок, мындай дарылоо реабилитационный борбор жок да. Эң эле жакын жайгашканы Баткенге бул Ош болот. Анан Ошко барасың, анан жакшы деп эми көбүнчө Бишкекке барып жүрдүк. Анан Ысык Көлдө эң жакшы деп баягы Ак Сууда тынымсыз Ак Сууга барып жүрдүк. Анын баардыгы акча керек болгондуктан, атасы тынбай ушу 5 жылда Россияда акча менен камсыздап турду. Бизде, кыргызда, «Эл эмне дейт» деген жаман жерибиз бар го, «Эл эмне дейт» деп. Көп ата энелер уже чоңоюп, дем бермек түгүл, балдарыны жашырганга аракет кылып атышат да. Мен олорго айтат элем: жашырбагыла, бул кудайдын берген бир берекеси дегенибиз да. Канайымды деле мен эч неме кылган эмес, Канайымдын берекеси менен мына ошо центр, эгерде центрди деле ошо жүгүрүп жүрүп, бир гана жалгыз мен эмес, эки ата энелер болгон, ошолор менен биргеликте өзүбүздүн балдарды өзүбүз окутуп кетели, биздин балдарды окутуп бергиле деп канча жүгүрүүлөр болгон, аракет кылганбыз. Ата энелерге айтат элем: силер деле жүгүрө бергиле, өзүңөрдүн балдарыңарды алып чыккыла сыртка, ыйлап чоңдордун алдына баргыла, мына дегиле, силерде анан ар бир, тилекке каршы, эми азыр биздин климатка караштуу же баягы ден соолуктарыбыз төмөндөгөнүнө өтө, тилекке каршы, майыптар көп, саны көбөйүп атпайбы, жылдан жылга өсүп атат статистикасы. Ар бир айылга реабилитационный центр керек деп ойлойм да. Ошого биринчи ата энелер өздөрү ушул уюшулуп, өздөрү көтөрүп, балдарга жардам берип, колунан келсе ошолорду чыгаргыла дейбиз да. Проблеманы чыгарып, проблеманы айтыш керек экен, муну жашыргандан пайда болбойт экен. Проблемаңарды айткыла балдарды, а уже балдарыбыз чоңоюп калып атса, кайра колуңан келет, сен кыла аласың, сен эң мыкты баламсың го, мен сага ишенем деген сөздү көбүрөөк айтсак, баланын өзүнө ишеним болот экен. Апаңды Меккага алып барам деген кыялың бар экен. Негизи ата энеңе рахмат айткың келип атабы? Кантип айтмак элең рахмат? Ушуну айтып койчу бизге. Рахматты өтө чоң айтам, анткени 20 жыл болду, 20 жылдан бери алып барып алты областты тең баарынан көрсөтүп келди. Буюрса, Меккеге өзүм алып барып, бутум менен басып барып алып баргым келет. Буюрса, кыялыңа жетесиң деп үмүттөнөбүз баарыбыз. Сен үчүн Алла Таалага дагы, биз дагы эметип турабыз, кайрылып турабыз. Буюрса, жетебиз. Кудайдын колдоосу менен баары болот. Өткөндө өзгө берген пособияны мен топтоюн дейт, пособиямды топтоп, Меккеге барып келели деп жүрөт. Пособиясы жетип атабы? Жакшы эле пособия келип атабы? Өзүнө жетет. Өзүмдүн кийингениме, өзүмдүн Баскандарына өзүнө жетип турат. Коляскага топтосом, жетет, просто ал ай Башка керектүүлөрүгө көп болуп калат да. ала албай калат. Баскан турганга жетпей калат. Ооба, баскан турганына жетпей калат да. Немесине жетпей калат. Азыр үнөмдөп, ушу бир неме кылып, электроколяска алса, эшикке кеңири чыкканынан кыйналбай каламын го. Канайымдын окуясы бул жөн гана кыйынчылыктар тууралуу баяндама эмес. Бул окуя баардык адамдарды эң маанилүү нерсеге үйрөтөт: күч бул физикалык мүмкүнчүлүк эмес, күч бул өзүнө жана өз кыялына болгон ишеним. Кана, оми, колуңарды көтөргүлө, оми. Эмне десем, мына катта кыз болгула, чоңоюп бактылуу болгула, ата энеңерди сыйлагыла. Канайым кызым басып кетсин, Кыргызстаныбыз тынч болсун, омин.